Ислам Амат Сабировтун Сузак районунун Барпы айыл өкмөтүнө башчылык кызматка келгенине 7 айдын жүзү болууда. Ал алгач эле социалдык коргоо долбоорун иштеп чыгып, райондук бийлик тарабынан бекитилип, жакынкы күндөр иш жүзүнө ашып баштайт. Мындан сырткары айыл өкмөтү ирригациялык маселелер чечилип, арык каналдар тазаланган. Таштанды жыйноочу атайын техника сатып алууга райондук өнүктүрүү фондуна долбоор жазылып, акча каражаты алынган. Ошондой эле жергиликтүү бюджеттен карап, ушу Бишкек Ош негизги жолуна атайын урналарды койдук. Ошондой эле аймактын ичиндеги калктуу конуш эмес жерлерге койдук. Бүгүнкү күндө ошо биздин жүргүнчүлөр түшүнүп, ошол калдыктарын ошол урналарга таштап, алып келип таштап, башка жакта да мындай булганыштан азайды. Мындай эффект берди десек болот да бүгүнкү күндө. Муну дагы улантабыз Кудай берсе. Кошуна айыл аймактарда сүйлөшүп атат, биз да ушундай урналарды коебуз деп ушундай аракеттер жүрүп атат бүгүнкү күндө. Барпы айыл өкмөтүндө инфраструктураны жакшыртуу максатында жолдорду кеңейтүү, асфальт төшөө, көчөлөрдү жарыктандыруу иштери жүргүзүлүүдө. Ошондой эле мыйзамсыз курулуштар кызыл чийинден өтүп кеткен курулуштарга да мыйзам чегинде чара көрүлүп, буздурулууда. Таза суу менен камсыздоо багытында дагы бир топ иштер жүзөгө ашырылган. Негизги айыл өкмөттө айыл өкмөт калкка кызмат кылат. Күнүмдүк текеши ишибиз көп бизде. Жарандар ар түрлүү маселе менен кайрышат. Спорный жерлер болуп калат. Жерлерин тактап бериш керек болуп калат. Жардам сурап кайрылышат. Ошол эми колдон келишинче бүгүнкү күндө биздин жогорку жетекчилерден талап күчтүүлүп атат. Ошого жараша эч кандай бир дем алыш дебей, суббота базар дебей, майрам дебей ушу аракет кылып, ушу ишти жүргүзгөнгө чын дилибизден аракет кылып атабыз. Эрнис Абдулкасымов социалдык контракт долбоорун алкагына 100 000 сом алып, ага малина көчөттөрүн сатып алып тиккен. Учурда малина түшүмүн берип, күнүнө 5 000 сомго чейин пайда көрүп жатканын айтат. Алдыда дагы малина талаасын кеңейтип, дыйканчылыктын бул түрүн өнүктүрүүнү максат кылган. 100 000 менен кирешени көбөйтүп алса болобу же башкаларга сунуштай аласызбы? Болот, бирок аз аздан баштап көбөйүш керек. Азыр эми бул жерде мынал немени кароо, неме ыкмасы оорго кандай кылып карадыңыз? Бир сыйр айтып бербейсизби? Алганда кантип карадыңыз, эмне кылдыңыз дегенде? Бул мээнет кылыш керек, мээнет кылсаң эле каралат да. Малина эми өзгөчө бир ыкма менен болсо керек, э? Кандай кылдыңыз? Кантип ушунчага мындай жакшы немеге жеткирдиңиз? Караш керек, биринчи суусун убагында, дарысын убагында бериш керек. Сузак районунун Барпы айыл өкмөтүндө социалдык контракт долбоору аркылуу 34 жаран 100 000 сомдук финансылык колдоо алган. Ошондой эле айыл өкмөт тарабынан аз камсыз болгон жарандарга дагы түрдүү материалдык жардамдар көрсөтүлүп турат. Айыл өкмөт башчысынын жигердүү иш аракетинен айыл аймагы азыр өнүгүүгө бет алган. Мунун дайылы катары тургундар айыл өкмөттө бирин артынан бири жасалып жаткан иштерди негиз кылышат. Барпы айыл өкмөтүнүн аймагында быйылкы 2024 жылда өтө алгылыктуу жакшы иштер болуп атат. Атап айтсак, мисалы Барпы айыл өкмөтүнүн Чокмор айылында дагы Түмөн Байзаков атындагы көчөсүн кеңейтүү иштери жүрүп, үйлөрдү жолдорго чыгып кеткен үйлөрдү буздуруп, короо сарайларын буздуруп, жолдун чекесинде эге болгон мыйзамсыз дарактарын кестирип, ошо жолдорду кеңейтип атабыз. Анан айыл өкмөттүн Жаркыштагы айылында быйылкы 24 жылы узуну 18 метр, туурасы 7 метр болгон өтө чоң көпүрө салынып берилди. Анан Барпы айыл өкмөтүндөгү Бешмейнок айылында бүгүнкү күнү 236 метр жерге жээк бекемдөө иштери курулуп атат. Барпы айыл өкмөтүнүн бул жакта Күмүш Азыз айылында дагы жолдорду кеңейтүү иштери жүрүп, Сузак круговойдон аркы Сузактын көпүрөгө чейин 1.5 км жерге ал жерде дагы жолдорду кеңейтүү иштери жүрүп жатат. Быйылкы жылы бул айыл өкмөт боюнча өтө бул тарыхта болбогон өтө жакшы алгылыктуу иштер жүргүзүлдү. Ал эми бул жылы өлкө башчысынын АТР боюнча чыккан жарлыгына ылайык Барпы айыл өкмөтүндө айылдар кошулуп калктын саны 58 000 чамалаган.